ассалому алейкум угулуп атсам плюс басып коюңуздар бүгүн силер менен жакшы маек курабыз андан тышкары сабак өтөбүз андан тышкары силер дагы көп нерсени билесиңер деген үмүт бар башкача айтканда эфир менен дагы жакындарыңар менен бөлүшүп коюңуздар жакшы угуп атам сонун эмесе биринчи бул суроого жооп бергердин алдында ойлонуп жооп бериңиздер э чындыгында азыр мисалы үчүн сиз эмнеге бул сабакка келдиңиз ушул суроого шашпай баягы жооп жазып кете берсеңер болот андан тышкары мен силер жооп жазганча мен силерге теманы айтып кетейин бул тема адам психологиялык маскаларды кийип жашайт деп айтылган э башкача айтканда именно ушул сабакка силер кайсы кандай ниет менен же кандай ой менен келдиңиз э эмне үчүн ушул сабакты көргүңүз келди э бир эки сөз жазсаңыз түшүнүктүү болот андан тышкары бизде айтып кетейин бүгүн акыркы төлөм алынчу күн жыйырма күндүк интенсив баягындай тест сабакка э аака катышып калганга аракет кылыңыздар ал жакта дагы чоң маалыматтар болот бекер сабактарга караганда сөзсүз иш так ички дүйнө менен иштеди молодцы тема психологиялык маскалар андан тышкары айта кетерим баягы азыркы жыйырма күндүк тест сабактарга кошуп калсаңыздар курска бала тарбия курсы сілерге бекер берілет. андан шықарып бұл эфирде мен айтып кеткендей эфирдің артында аяғында ұм, аделя постель деген ұм, соңын біздің биздин кызыбыздан белек болот ал белекті қантып алса болот Башқа чайтқанда, сауақ бүткенден кейін сілерге сұруы берілет. Сауақ бойынша сұруы берілетті. ким туура жооп берген болсо башкача айтканда ошол суроого ким биринчи туура жооп берген болсо ошол адамга детский комплект белье белекке өткөрүлөт аделя постель деген биздин сонун бүгүнкү эфирдин спонсору деп койсом жаңылышпайм да көбү ал кызыбыздан постели билип алып көргөн башкача айтканда сапаттуулугу жакшы качестволоры сонун деп билгендер бар э өзүмдүн ички дүйнөм менен иштейм боюнча изденип баштаганбыз аха молодцы сонун азаматсыңар эмесе так убактыбыз келди сабагыбызды баштай берели эфирде модераторлор отурат бирөө жаман кандайдыр бир сөздөрдү жазса маани бербегиле сабакты жакшылап укканга аракет кылгыла анткени сабактын аягында суроого ким биринчи туура жооп берсе ошого сонун белек тапшырылат э сабак негизи маанилүү эфирди сактаганга аракет кылабыз бирок кече деле мисалы үчүн эфирге чыкканда эфир сакталбай калды кайталанма болбойт сакталбай калса биз чындыгында аракет кылып атабыз сактаганга бирок тилекке каршы көп эфирлер жөн эле өчүп кетип атат э анан эртең көрөм же анан көрөм дегенди баягы калтырбай башкача айтканда азыр отурсаңыздар азыр отуруп угуп же жазып да калсаңар сонун болот э башкача айтканда психологиялык маскалар э негизи психологиялык маскалар деген эмне азыр өзүңөр деле түшүнүп турасыңар э маска дегенде баардыгы эле эми эмнени түшүнөт бул баягы бетке кийген бир кандайдыр бир коргошун деп коелу же болбосо өзгөртүүчү адамды өзгөртүүчү нерсе э бул психологиялык маскалар деген бул өзү чөйрөдө адам кандайдыр бир өзүнүн чыныгы жактарын жаап өзүн өзгөртүп элдерге башкача кылып тааныштырып билдирүү да өзүн башкача айтканда сапаттарды же болбосо өзүнүн чыныгы маанайын чыныгы мүнөзүн жабуу үчүн баягы колдонулуучу аспап десек болот э маска менен инсан эмнеге колдонот коркпой адамдар менен сүйлөшүүгө ә, башкача айтканда баарлашууга э ә, ички дүйнөсүн бекиткенге андан тышкары ә, буерден дагы бир нерсени белгилеп кетиш керек ә, кээ ке бирки учурларда бул маскалар пайдалуу болот да анткени ә, толугу менен эле баягы жан дүйнөнү ачып коюп окуй бер деген да туура эмес э ә, бирок көпчүлүк учурда биз ә, күнүгө мындай маска менен колдонуп жүрсөк бизге бул өзүбүзгө акырындык менен чоң тоскоолдуктарды берет башкача айтканда адам деген ушунчалык маскага көнүп ушунчалык өзүнүн чыныгы өзүн баягы ошол маскадан ажырата албай калат да бул силер өзүңөрдү жоготконуңарга алып келет андан тышкары жөн эле жок болгонго алып келет да адамдынчы ошон үчүн бул тема өтө мындай керектүү деп мен мындай ушул теманы тандап алдым бүгүнкү эфиргечи маскалар чындыгында биздин жашоону өзгөртөт э и убакыт өткөн сайын адам бул маскаларды ажырата албай калып жинденип көп учурларда баягы өзүнүн жакындарына дагы баягы маскаларды кийип алган болсо дагы өтө мындай чоң тоскоолдуктарды алып келет да тоскоолдуктарды алып келет ошон үчүн биз кандай маскалар менен негизи баягы колдонобуз э жана эмнеге киебиз силер дагы өзүңөрдү баягы изилдеп мен айткандардан баягы укканыңардан таап ойлонуп көргүлө да масканы биз эмнеге киебиз э башкаларга окшошуу үчүн э кимиңер мисалы үчүн башкаларга окшошуу үчүн баягы жасалма болосуңар да өзүңөрдүн үшінү, чыныгы өзүңөрдү көрсөтпөйсүңөр башкаларга окшошуу эмнеге каяктан колдонулат чөйрөдө аны кабыл алгыбыз мени кабыл алса экен деп каалайт э группаларда же үй бүлөдө деле мындай маскаларды кийишет э алсыз жерлерди бекитүү үчүн өзүбүздүн жакшыраак башкаларды башкаларга өзүбүздү жакшыраак көрсөтүү үчүн кийебиз андан тышкары башкалардан көтөрүлүп өзүбүздү даңазалаш үчүн киебиз э бизге баалуу маанилүү нерсени баягы сактап калуу үчүн э мисалы үчүн кээ биркилер жумушун сактап калгысы келет маска кийип жасалма болуп жүрүшөт жумуштан э кээ биркилер мамилесин кээ биркилер болсо чөйрөдөн чыгып кетиштен коркот дагы анан кийин ылайыкташкан масканы тандап алат дагы ошол маска менен колдонуп жүрө берет э бизге маска негизи коопсуздукту алып келет эмнеге анткени биз адамдарда ички таяныч жок өзүнө ишенүү жок да дүйнө коркунучтуу нерсе мени ошо бойдон мен кандай чынчыл бойдон мени эч ким кабыл албайт деп ойлойт да ошон үчүн силер дагы азыр өзүңөрдү даг ушул жерден таап баягы ойлонуштурушуңар керек да эмне үчүн сиз мисалы үчүн притворяетесь притворяйтесь эми притворяетесь дегенди мен которгонум жасалмаланасыз жасалма болосыз деген сөз да эмне үчүн зачем силер баягы өзүңөрдү чыныгы өзүңөрдү көрсөтө албайсыңар адамдарга жакындарыңарга делечи азыр толугу менен бул эфирден бул нерсени түшүнөсүңөр да ә, көпчүлүк айымдар мен күйөөмдүн көзүнчө маска кийип жүрөм кийип жүрөм дейт да эмнеге андай кыласың десе ал мени ошондой көргүсү келет дейт да ә, мен ага ыңгайлуу болгонго аракет кылам дейт э ә, бирок ошол эле убакта ошол эле айымдан сен өзүң чыныгы сен өзүң кимсиң күйөөңө чейин ошондой маскаларды колдончуңң беле жакшылап ойлонуп көрсөң десең анан кийин баягы эстеп ойлонуп анан кийин ооба күйөөмө чейин деле көп учурларда көп баягы жагдайларда мен көп ар кандай маскаларды тандап өзүмө колдончуму деген жооптор келет да көрдүңөрбү бул жерде Сілер маска кийгениңер бирөөдөн көз каранды эмес да күйөөнүн жаман болушунан кийбейсиңер силер масканы болгону силер өзүңөргө бааңарды өзүңөрдүн бааңарды түшүрүп алгандан самооценканын жоктугунан киесиңер да ошон үчүн жашоодо бир сонун мындай ә, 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 сөз бар да психологияда ә, дифференциация деп коет э дифференциация бул эмне бул кандайдыр ә... бир маалда э жакын адамыңызга жок деп айтууга күчүңөрдүн жеткенин билдирет да башкача айтканда мен жасалма болбойм мен өзүм ушундаймын мен ушундай болуп мен ушундай оюм ушундай деп айтканга чынчыл болууну билдирет да башкача айтканда дагы бир жолу дифференциация бул жок деп айтууга даяр болуу да өзүңүздүн баягы оюңузга ишенүү өзүңүздүн өзүңүзгө ишенүү да башкача айтканда өзүңүздү маанилүү көргөнүңөр да сиз дайыма ыңгайлаштыра берсеңиз өзүңүздү башкаларга акырындап сиз жөн эле жок болосуз да ошон үчүн кээ бирки айымдардан сурасаң кантип сен күйөөңө ыңгайлашасың десем эми күйөөмдүн биринчи келгенде маанайын карайм если мисалы үчүн манай жок болсо анда маңай жакшы болсо анда мен анда эс алып өзүмдү жакшы сезип баягы тынч отырып қалам дейт да а эгерде маанайым маанай жок болсо мен дагы тынчсыздана баштайм ага ыңгайлаша баштайм кантип кыйкырттырбасам экен кыйкырганын кантип токтотсом экен кантип коркпосом экен кантип жинде жинден жинденгенин токтотсом экен деп баягы ойго көп нерселер келет дейт да анан кийин ошол учурда мен маска кийгенге просто аргасыз болуп калам дейт да бул силердин баягы бирөөнүн маанайын жакын адамдарыңардын маанайын карап ошого ылайыкташып э ал маанайды баягы сылап сыйпап жокко чыгаруу маска кийүү менен эч кандай мындай жакшы натыйжага алып келбейт да маска кийген менен анын маанайын жакшы натыйжага алып келе албайсыңар да болгону ал күйөө дагы силердин жасалмалыгыңарды көрүп огош бетер жиндениши мүмкүн да просто биз аны көп учурда түшүнбөйбүз э бул жерден көбүнчөсү биздин чек аралар дагы тепселенет андан тышкары эмнеге Сілер негізі маска кийесиңер деп өзүңөр дагы ойлонуп көргүлө анткени башка адам бізді кабыл албайт бізді тыштап кетет анткени мен чындыгында жалгыздыктан корком дейт э сілер шындығында жалғыздықтан жалгыздыктан үшін өзіңіздің шынық өзіңізді өзүңүздү көрсөтө ба жақындарыңызға ойлонуп көрүңүз да азыр чатқа жатып жазып кеткиле силер кимдин көзүнчө маска киесіңер атаңардын ә, ата эненин көзүнчө кийесиңерби күйөөңөрдүн же болбосо курбуңардын киесіңер бе азыр дағы толтура баягы түрлерін де айтып кетем да жагыш үчүн кийесиңерби же болбосо коркконуңуз үчүн киесизби э же болбосо ишенимге кириш үчүн кийесизби же болбосо мисалы үчүн кандайдыр бир пайда алыш үчүн кийесизби э кайнэнемин көзүнчө вот көрдүңөрбү башкача айтканда биз көп жерлерден ар кандай жашоодо маскаларды колдонобуз да эмнеге анткени биз өзүбүзгө өзүбүз ишенбейбиз мен ушул бойдон өзүмдү кабыл ала албайм мен ушул бойдон мени сүйбөйт мен ушул бойдон мен мени күйөөм кабыл албайт э мисалы үчүн э биз ойлойбуз баягы дүйнөлүк стандарттарга туура келген айымдар гана бактылуу болгонго татыктуу депчи бирок бұл, бұл жөн гана маркетинг экенин унутпашыңар керек да анткени маркетинг деген бұл эмне бул деген силердин самооценканы түшүрүп баягы плакат рекламалардан бизге күнүгө ә, ар кандай ә, баягы самооценканы түшүрүш үчүн ар кандай рекламный баягы эмелер келет да сүрөттөрчү бул рекламалардын артынан биз эмнени түшүнөбүз мен булардын баягы берген товары жок өзүм чындыгында анчалык деле баалуу эмесмин деп түшүнөбүз да башкача айтканда мен бунун товарын сөзсүз түрдө алып колдонгондон кийин гана менин самооценкам өсөт мен сулуу болом бактылуу болом деп ойлойбуз э кайсы товарларды көбүнчө колдонушат э азыр эгерде мурун биз баягы психологиялык маскаларды кийип өзүбүздүн маанайыбызды ойлорубузду беките турган болсок азыркы күндө айымдар толугу менен келбетин дагы баягы бекитип калган да башкача айтканда өзгөртүп калган э чыныгы өзүн кабыл албагандыктан ошол чыныгы өзүнда көрсөткөнгө жол бербей калган десек болот да жасалма кирпиктер мен аларды эч убакта осуждать этпейм э ар бир адам өзү билет да кандай кылып колдоном эмне кылам кантип жашайм депчи болгону мен бул жерден башка нерсени айтып атам да башкача айтканда азыр кыргызстандагы айымдарды деле байкаштырсаңыздар көпчүлүгү бири бирине окшош болуп калган да баардыгынын татуаштары баягындай кирпиктери эриндерин чоңойткону э кош кат жасагандары чачтарын боегонуна чейин баягы окшошуп кетет да мунун баардыгы маркетинг деп коет да башкача айтканда ошол келбеттен чыныгы адамдын өзүн дагы биз көрбөйбүз да ал биз эмес өзү деле көрбөйт да күзгүнүн жанына келгенде чындыгында өзү кандай болуп көрүнгөнүн деле унутуп калган болот көпчүлүгү э эмнеге анткени биз үчүн азыркы убакта бул нормалдуу нерсеге кирип кеткен э анан кийин бул жасалмалуулук эмес бул деген азыркы заманбап заманбап дүйнөдөгү бизди баягы самооценкабызды көтөрүүчү аспаптар деп айтышат да чындыгында андай эмес да кыздар бул просто силердин өзүңөрдү кабыл албаганыңар ошон үчүн ойлоп көргүлө да силер бир нерсени сатып алганда буну эмне үчүн аласыңар э бир нерсени колдонуп баштаганда эмне үчүн колдоносуңар кимге жагынгыңыз келет кимге жагынууңуз өтө сиз үчүн маанилүү э ошон үчүн бул сырткы көрүнүштү дагы оңдогон бизди бизге өзүбүз өзүбүз жакпагандыгы да ошол жасалмалуулук масканын маскалардын түрүн кийгенибиз бизди көп калп сүйлөгөнгө дагы алып келет да мисалы үчүн азыркы айымдарды карап көрсөңөр кайын журт ну кайын журт эмес өзүнүн бир жака чыкканда бир нерсе сатып алса күйөөсүнө деле калп айтат э мисалы үчүн ошол эле сумка сатып алса дагы бул сонун экен го каяктан алдың жөн эле сураса ошол жөн эле жерден жөн эле калп айтып таштайт да апам подарить этти депчи же болбосо подружкам берди өзүнүн эски сумкасын деп баягы мен сатып алдым деген баардыгы айта албайт да бул нерсеничи баардыгы баягы чы чын болуп баягы чындыкты айта албайт ошондой болбогон жерлерден маска кийген адамдар да көп калптарды айта берет да башкача айтканда оозунан калп чыга берет бул дагы биздин жашообуздун каталары болуп саналат да ошон үчүн силер дагы азыр ойлонуп көрүңүздөр да силер күнүгө канча жолу калп айтасыңар башкаларга анан өзүңөргө э биринчи өзүңөргө ойлонуп көргүлө биз кантип өзүбүзгө калп айтабыз мисалы үчүн и уктап тур буну эмне кылмак элең деп калп айтабыз э тияка барбай эле бул сага керек емес, кое тур чыдап тур боло берет деп калп айта беребиз э өзүбүзгө -өз башкаларга уже көбүрөөк нерсени калп айта баштайбыз да мисалы үчүн ошол сумканы апам подарить этти же болбосо бирөөнүн эски сумкасын алдым же болбосо өзүңүз каалаган каалап аткан болсоңуз дагы бир нерсени э күйөөңүз алып берейин деген алып берейин деген учурда дагы жок мага кереги жок деп калп айтабыз э көрдүңөрбү бул масканы кийүүсү дагы бизди көп баягы кандай десем аллах таалабыз тыюу салган нерселерге дагы түртө берет да ошон үчүн биз жашообузду сөзсүз түрдө самооценкабызды көтөрүп туруп жашообузду оңдогонго өзүбүздү кабыл алганга аракет жасашыбыз керек э эмнеге бизде ошондой калптар чыгат эмнеге биз дагы маскаларды кийебиз анткени бирөө бизди урушат бирөө осуждатьэтет маскарлайт же болбосо башкаларга күлкүлүү көрүнөт деп ойлойбуз э бул коркуу сезимдер дагы кандайдыр бир өзүбүзгө башыбызга эң туура эмес ойлорду ойлоп алып эле просто фантазиялардын артынан күйөөм деген мен урушат да сумка алсам урушат дейт да ә... мүмкүн сиз каяктан билесиз анын башына кяктн кирип чыккан жоксуз да мүмкүн ал сизди урушпайт деле ал сиздин гана оюңуз болушу мүмкүн да вот урушкан күндө деле баягы аял деген амалкөй болот э көзүңөрдү сүзүп ми аябай алгым келди да деп баягы жөн эле эркелеп койсоңор эркек деле баягы силерге корш сүйлөп же болбосо өлтүрөм деп силерди уруп ал үчүн эми жемелеп жеп албайт да көрдүңөрбү ошондой жөнөкөй нерселерден баардыгы башталат да калп сүйлөгөн деген туура эмес нерсе калп негизи өзүңөргө эмес башкаларга да айтуунун кереги жок да азыр дагы түшүнөсүңөр эмнеге дагы калп алып келет ката кетирүүдөн қорқып, биз ошол маскаларды алы алып алып анан кийин эмне кылабыз биз назиктиктин маскасын киебиз э азыркы қарап карап көрсөңөр деген эркектер аял албай жүрөт э үйлөнбөй жүрүшөт канча деген айымдар күйөөгө чыкпай жүрүшөт Еркектерден сурасаң эмнеге сен күйөөгө аял албай атасың эмнеге жүрөсүң десе азыр чынчыл айымдар жок баардыгы жазалма дейт э өздөрүн укмуш сонун назик кылып көрсөтөт бирок ар жагында биз анын кандай экенин билбейбиз дейт дэ көрдүңөрбү бул ошол азыркы жашоонун баягы калп жашоонун баягы дагы дагы калп айтып атканы да башкача айтканда биз ошол маскалар менен даже жөнөкөй үй бүлөнү дагы кура албай жатканыбызды билдирет э кээ биркилер өздөрүн аракетчил көрсөтөм деп өтө баягы бир нерсени кылымыш боло берет кайненелердин көзүнчө э көбүнчөсү күйөөсү келатканда тура калып бир нерсе кылмыш болот жөн отурбайт э бул ошол психологический маскаларды кийүү э бирөө жетишкендиктерин даңазалап жетишкендиктин маскасын киет да мен мисалы үчүн классташтардын жанында же болбосо курбулардын жанында мен машина алдым же болбосо брендовый сумка алдым бриллиант күйөөм подарить этти деп ошол жетишкендиктери менен мактанат айфонго айфон алдым дейт э бунун баардыгы тоже маска да бул жетишкендик чыныгы жетишкендикке жатпайт сиз өзүңүз ошону жетиш мен ошого чынында жеттим деп ойлойсузбу ойлонуп көрүңүз да чындыгында ошол жетишкендик силердикиби деп баягы ой жүгүртүп көрсөңүз сизге туура жооптор келет да менде баардыгы жакшы дейт кээ биркилер э бул менде баары жакшы деген сонун эле сөз бирок ар жагында бул айымдарды карасаңар жылмайып турат да жылмайып турат бирок көзү жылмайган жок көпчүлүк айымдар баягы сүйлөшкөндө жылмайып сүйлөшөт э эми өзүнүн жакшы жагын көрсөткүсү келет бирок көздөрүн карасаңыз көздөрү бактысыз ыйламсырап мага жардам берчи деген сыяктуу карап турат э бул дагы масканы кийип жүрүшү да бирөө баягы байлыктын маскасын киет кредиттерди алып алып машинаны минип э нары жакта ай сайын толтура акчаны баягы кредитти төлөгөнгө жүрөгү сыгылып кыйналып аткан менен иши жок да главное достордун көзүнчө тууган туушкандын көзүнчө мен ушундай сонун машина алдым менин колуман келет мен күчтүүмүн мен баарын кыла алам деп биз өзүбүздү ушинтип маска кийип алып баягы кыйнап кредиттерге батып карыздарга батып алабыз э бирөөлөр бактылуулуктун маскасын кийишет көбүнчөсү баягы тууган туушкандардын көзүнчө э кандай анан үй бүлө кандай деп сураса баардыгы сонун укмуш сонун жашап атабыз дейт э а бирок нары жакта кандай экенин чындыгында эч ким билбейт э бирөө күчтүүлүктүн маскасын киет мен күчтүүмүн мен баарын кыла алам менин колуман келет ошон үчүн ушундай болуп жүрөм депчи а бирок нары жакта жүрөгү сыздап ыйлап атканын эч ким көрбөйт э ошон үчүн силердин жаныңардагы адамдарды да карап көргүлө да жаныңардагы адамдардын баардыгы дагы ошондой маскаларды кийип жүрөт ошон үчүн карап көргүлө канчалык мүмкүн силер аларга баягы кайдыгер мамиле кылып аткандан же болбосо аны кабыл албай жаткандан сиз ал өзүнө ошондой маскаларды колдонуп жүрөт э же болбосо мисалы үчүн баягы эртеден кечке чейин залдан чыкпай эркектерди көрсөңөр булчуңдарын баягы качалкаларда көнүгүүлөрдү жасап аябай чоңойткон э адамдар мисалы үчүн көпчүлүк психология баягы психотерапевттерге ошондой эркектер көп келет да биздин кыргызстанда айтпайм эмнеге анткени биздин кыргызстанда бул эркектер баягы психотерапевттермен менен колдонбойт психологдорго барышпайт уялат э бул нормалдуу нерсе эмес мен эмне тайып баргандай деп ошондой ойлор менен барышпайт да бирок башка мисалы үчүн мамлекеттерде ошондой тренажерный залдарга көп барган өзүн ошондой сонун караган эркектер мисалы үчүн көп психотерапевттерге барат алардын көбүндө көп комплекстер бар э чыныгы күч негизи көрсөтүштүн кереги жок да силер чыныгы күчтүү болсоңор мисалы үчүн э даже ошол булчуңдарыңар жок болсо э баары бир деле силер билесиңер да өзүңөрдү ә, күчтүүмүн депчи сезесиңер анткени таяна турган күчүңөр бар э а күчү жок ичинен алсырап калган же болбосо комплекстери бар адам ал күчтү сыртынан көрсөткөнгө аракет кылат да ошон үчүн жанагындай качалкалардан дагы көп деген баттарды ичип э кэбир көпчүлүк учурда даже ден соолугуна дагы залакасын келтирип алышат э мисалы үчүн парадтарды карап көрсөңөр параддарды мамлекеттер эмне үчүн жасайт биз ойлойбуз бул деген жөн эле майрам же болбосо кандайдыр бир тарыхтагы окуя болгон үчүн ошол парад өтүп атат депчи ошентип ойлойт экен да көпчүлүгүчү бирок чындыгында тарыхты изилдеп же болбосо политиканы изилдеп көрсөңөр военная политика деген бар мен өзүм силер билгендей юриспруденцияны да бүтүргөм дипломатический отношения международный отношенияны дагы билим алгам мисалы үчүн парадтар жөн эле жасалбайт да парадты мамлекет эмне үчүн жасайт өзүнүн техникасын өзүнүн боевой баягы күчтөрүн э аскердик күчтөрүн көрсөтүш үчүн канчалык аларда кандай мисалы үчүн баягындай мылтыктар же болбосо кандай техникалар бар экенин көрсөтүшөт ә, да даже бул деген элементарно көптөгөн мамлекеттердин историясына жазылып қалған нерселер да мисалы ә, пакистан менен индия парадтарды дайыма атандашып көрсөтөт да бири биринечи бизде деген техника бар мындай ракеталар бар мындай танкалар бар ә, акыркы моделдеги мындай мылтыктар бар деп баягы бунун баардыгын баягы көрсөтүшөт да ә, бул көрсөтмө күч эмнеге керек мага жакындаба деген сөз да булчу негизи мага жакындаба мен күчтүүмүн ә, мага тийбе деген сөздү билдирет э бул эң чоң коркуу сезим болуп саналат да ошон үчүн өзүнө ишенбеген адам баягы сырт ошол күчтүүлүктүн маскасын кийгенди да жакшы көрөт э ә, сен мени ыйлата албайсың сен мени таарынта албайсың сен колуңан бул нерсе келбейт деп биз баягы айымдар деле бир жолу ажырашып күйөөгө тийип ажырашкандар дагы баягы күчтүүлүктүн маскасын киет э менин колуман келет мага жакындаба деген сыяктуу ошондой да маска менен жүрүшөт э мисалы үчүн көпчүлүгү баягы акчаны дагы таап топтой берет топтой берет э а бирок ошол топтой берген баягы инвестиция кылбайсыңбы иштетпейсиңби акчаны десе жок дейт да мен на черный день коплю дейт э бир нерсе болуп кетсечи депчи башкача айтканда бул келечектен коркуу аллахка ишенбөө өзүнүн баягы бере турган ырыскысына ишенбегендик болуп саналат да силерге керек учурда баары бир байлық байлык келе берет да башкача айтканда силер деген бул негизи ишенүү болуш керек да ошон үчүн биз ишенбегендиктен өзүбүз көп нерседен корккондуктан байлыкты акчаны материалдык кандайдыр бир мисалы үчүн материяны э нерселерди топтой беребиз э маскалардын залакысы терс таасири өтө чоң да болгону биз аны түшүнбөйбүз терс таасири кандай биз маска кийгенде мисалы үчүн адам эмне кылат жөнөкөй эле магазинден сатылган масканы эле кийип эшикке чыгып эртеден кечке чейин ошол масканы чечпей басып көрсөңүз кандай сезесиз өзүңүздү ошол сыяктуу эле адам деле көрүнбөй көрүнбөгөн маскаларды кийип алганда ошондой сезет да мисалы үчүн ал маска түшүп кетпесин деп контроль кыласыз э аны кармаганга же болбосо дайыма поправлять этип же болбосо мындай оңдоп турганга канча деген энергияңыз кетет э жөн эле адам эс албай калат десек болот дайыма напряженияда жүрөт да мисалы үчүн сиз класташтарга классташтар менен жолукканы барасыз э анан кийин ошол күнү сиздин маанайыңыз жок сиз классташтарга дайыма өзүңүздү күчтүү ийгиликтүү маскаларын кийип алып анан жолуккан болосуз да мисалы үчүнчү а бүгүн маанайыңыз жок анан кийин ошол өзүңүздүн маанайы жок болуп барганга өзүңүзгө уруксат бербейсиз дагы баягы ийгиликтүү күчтүү бактылуу адамдын маскасын кийип алып канча деген ошол маскага күчтү коротуп жасалмалык кылып баягы классташтарыңар менен жолугасыңар э бул канча деген баягы энергияңарды сарптайт дэ канча деген напряжение болот э андан тышкары ә, силердин классташтарыңар деле ошондой ә, маскалар менен келерин дагы унутпагыла да башкача айтканда баардыгы кандайдыр бир актерлор болып, өзүнчө бир ролдорду ойнойт пко деп койсок ә, болот э ә, бул жерден ички дүйнөнүн напряжениясы аябай ә, баягы өсөт панический атакалар пайда болот оорулар пайда болот истерикалар башталып кетиши мүмкүн э көпчүлүк айымдар билесиңер жөн турган жерден күйөөсү менен урушуп истерикага алдырып э чачын жулуп дубалды сүзгөн даг кыздарда бар да бунун баардыгы ошол маскалардан тажап напряжениясы ушунчалык күчтүү же болбосо өзү чыдабай калганча өсүп кеткенде бунун чыгышы болуп саналат да бунун баардыгы коркуу биринчиден коркуу сезимдерден арылуу эң биринчи кезекте керек да адамгачы коркуу сезимдерден арылсаңар арыл, арыл башкача айтканда маскаларды чечкенге силерге ыңгайлуу чөйрө пайда болот э маскаларды биз эмне үчүн дагы киебиз мен айтып кеткенде калп айтабыз ошон үчүн киебиз э калп айтабыз бирок кичинекейибизде бизге калп айт деп эч ким үйрөтпөйт да ата эне деле үйрөтпөйт кээде силер байкайсыңар баланын калп айтып атканынчы жиниңер келет э бирок чындыгында бала болгону силерди туурайт да сиздин бирөөгө калп айтканыңызды көргөн мисалы үчүн э же болбосо ал силерге чыныгы маселени баягы айтып келгенде силер аны урушуп койгонсуңар да ошондо ал и анда чын айткан болбойт экен деп өзүнө мээсине сактап калган дагы анан болбогон жерден баягы чын айта турган жерден калптар чыга берет э ошол анан кийин адат бойдон биз байкабасак дагы жашообузда калп жаныбызда жүрө берет э ошон үчүн балага дагы баягы туура тарбияны азыртадан бериш керек да азыртадан баягы калп деген эмне жазасы кандай же болбосо кандай туура эмес нерселерди берет кандай таасирин тийгизет буну жөн гана балага беш мүнөт эле түшүндүрүп айтып берсеңер ал деле түшүнөт да ошон үчүн курска катышып андан тышкары бала тарбиянын сөзсүз түрдө окуусун окуп алсаңар көп пайдасын аласыңар э эми негизги мен айымдар менен иштегендиктен негизги айымдар жакшы көргөн маскалар кандай э ә, бірінші маска мен ең жек көрген, ең жаман көрген маскалардын бірі бұл өмір бойы жауырқаған айымдар да баягы кейу маскасын киіп алып жүргендер э жертванын маскасы менен элдерге өзін танытқан айымдар э екіншісі Бұл жақшы қыз маскасы да башкача айтканда нары жагында бул жакшы кыз деле эмес болуш керек да эми азыр баардыгын тактап айтып берем ар бирине үчүнчүсү күчтүү айымдын маскасы төртүнчүсү ийгиликтүү айымдын маскасы бешинчиси назик айымдын маскасы алтынчысы сулуу айымдын маскасы анан кийин эң акыркысы анан көпчү көпчүлүк эмес бирок андай айымдар бар жанагы эми секс бомба деп коет го өзүнчө бир укмуш сезип алган айым ошундай маска кийип алат э эми биринчисине токтоло кетсек жабыркаган айым жабыркаган айым жабыркаган масканы көбүнчөсү эмнеге колдонот анткени бизге жашоодо жабыркаган айымдар баягы өтө көп жакшы мээрим алат жакшы мамилеге мындай бөлөнөт десем болот э баардыгы жабыркаган адамдарга жардам берет э аларга дайыма көңүл бурушат э бирок жабыркаган адам дайыма кайгы капада жашайт ал кайгы капаны өзүнө тартып келе берет э өзүнө кайгылуу окуяларды дагы тартып келе берет да башкача айтканда магнит сыяктуу эле силер ичиңерде эмнени сезип жүрсөңөр ошо бойдон ошол нерсени тартып келе бересиңер э мен бүгүн сториске жазып кеттим көбү ойлойт экен да мен айлана чөйрөмдө капага бата тур баткыза турган окуялар болгон үчүн мен ушундай кайгырып жүрөм дейт да жок бул нерсе иштеген эмес да баардыгы ошентип ойлойт бирок чындыгында андай эмес чындыгында тескерисинче кыздар силер кайгып капага батканыңар үчүн ошол окуялар силердин жашоого кирген да ошону жакшылап жазып билбейм Ө, бір чоң стенаға жазып койсоңор деле мешать этпейт да көп нерсени ошол бир эле сүйлөмдөн түшүнсөңөр болот э ә, эми ә, ойлонуп көргүлө ошондой маска жабыркаган адамдын маскасы сизге эмне үчүн керек эмне кыласыз ал масканы кандай силерге пайдасы бар анын э ошону ойлонгула да силер ооруп калсаңар силерге элдин баары көңүл бурганда силерге аябай жакшыдыр э биз аны сезимдер менен ой менен түшүнбөйбүз бирок аң сезим ошону тартып келе берет кээ биркилер даже мисал үчүн э мектепке барбай андан көрө ооруп калсам деген сыяктуу нерсе ошол жабыркаган масканы кийип жүрүүнү билдирет да көрдүңөрбү башкача айтканда силер ойлонуп көргүлө мен бир посттордо да жазгам силер кайсы оору менен оорусаңар силер ким экениңерди айтса болот депчи ошол сыяктуу силер ойлонуп көргүлө кайсы оорулар менен мен ооруйм э бул оору мага зачем нужно эмне кылам мен бул ооруну эмнеге мен жабыркаган адамдын кейпине түшкүм келет ошону ойлонгула анан экинчи аял алган мисалы үчүн э күйөөлөрү биринчи айымдары биринчи аялдары көбүнчөсү оорукчал болуп калат да эмнеге анткени ага өтө канчалык бул катуу тийбесин выгодно да ооруганчы ооруса күйөөсү экинчи аялына кетпейт аны карап отурат аны ага көңүл бурат э башкача айтканда баягы жанында кармап отурат деп ойлойт да вот ооруп калгандачы ошон үчүн көпчүлүктөр ошондой ооруга чалдыгып ооруй берет э а бирок чындыгында сиздин денеңиз сизге аллахтан аманат болуп берилет э эмнеге силер ошондой кылып өзүңүзгө мамиле кыласыз эмнеге мындай маска менен колдоносуз э катуп атабы кыздар катубаса норма деп жазып койгула же плюс коюп коюңуздар экинчиси жакшы кыздын маскасы э дайыма жылмайып жүргөн кыздар э калп эле сиз адамдардын өтө оюнан көз карандысыз да сизди сен жаман кызсың десең ошого ишенесиз и мен жаман кызмын депчи сен сонун жакшы кызсың десе сен жакшы кызсың деп мен жакшы турбаймбы деп маанайыбыз көтөрүлүп калат э анан ошо жакшы кыздар дайыма жакшы сөздүн артынан мактоонун артынан чуркайт э дайыма ошону күтүп адамдардан ошол мактоону алыш үчүн дагы көп кыймыл аракеттерин жасайт бирок мунун баардыгы жасалма да мындай айымдар көбүнчөсү кайненелерге да ошондой мамиле кылат дагы анан кайнэнелери баягы жактырбаган учурда жинденип баштайт э анткени маска кийген адам дайыма өзүнүн кыймылдарынын артынан өзүнө кайра жооп күтө берет да мени өзү бирдеме кылса сөзсүз түрдө макташ керек э же болбосо башкача айтканда дайыма ага дагы жардам бериш керек же болбосо мындай пайдалуу нерсе кайтарыш керек да бирок кайнэнелер дагы сиздин жасалмалуулугуңузду сезет да ал чоң улгайган адам э канча деген жашоону өткөн башкача айтканда силер жасалма жакшы кыз боло берсеңер ал эч кимге жакпайт эркектерге деле жакпайт да андан көрө чыныгы мындай чынчыл болгонду үйрөнөлү чынчыл жасаганды чынчыл күлгөндү чынчыл өзүбүздү тааныштырганды үйрөнөлү анан критиканы мындай кыздар өтө оор кабыл алгандыктан кайнэнеси болбогон эле мындай кичинекей эле замечание кылып койгондо эмнеге мага мындай мамиле кылып атат мен баардыгын жасап атпаймбы бутум ооруп бияк белим ооруп каалаганын кылам кызматымдын баарын кылам бирок эч жакпай койдум деген дагы биздин кыздарыбыз аз эмес э ошон үчүн силердин кайненеңер сизди жактырбай жатса мен аны ички дүйнөм менен кантип калп айтып атам деп ойлонуп көрүңүз э анткени сырткы дүйнөңөр силердин ички дүйнөдөн көз каранды нерсе э ошого сөзсүз түрдө маани бергиле күчтүүлүктүн маскасын кийген адам назик болуудан коркот назик боло албайт э мен эч качан жардам сурабайм дейт э бир нерсени баштасам аягына чейин бүтүргөнгө аракет кылам дейт кыйынчылыктар менен бүтүрүшүм керек дейт бул аял өзүн өзү баягы жашоосу менен мушташа берет да баары бир мен тепселендиде калбайм мен күчтүүмүн деп дайыма кандайдыр бир өзүнө кыйынчылыктарды тартып ошолор менен алышып акча таап оор продуктуларды жүктөп мойнуна көтөрүп келип эртеден кечке чейин иштеп балдарын карап башкача айтканда күчтүү айым боло берет э эмнеге анткени ал коркот назик болгондон коркот да чөйрө мени кабыл албай коет мен кылбасам башка эч ким кылбайт дейт э мен адилеттүүлүккө күрөшпөсөм эч ким күрөшпөйт дейт мен акча таппасам күйөөм деле отура берет дейт э а силер отуруп көргүлө да биринчичи анан кийин анан айткыла мен баягы башкаларга жетишкендиктер менен мактана албай калам деп айтат э күчтүү болуп баягы кыйынчылыктарды жеңип ошонун баардыгын курбусуна да барып подружкаларына да айтып берет да ии билесиңби мен базардан ушундай аябай кымбат место алып ошол жакта эртеден кечке чейин ысык суукка күйүп отурам балдарымды багайын деп мына күйөөм дагы иштебей жыргап диванда жатат деп аны күнөөлөп баардыгы мойнуна алып алгам ошентип жүрөм деп баягы өзүн байкуш кылып көрсөтөт э чтобы ии сен аябай азамат турбайсыңбы кантип чыдап жүрөсүң ушундай дагы күчтүү айым болобу э сага там бердим баа бердим деп биз ошол сөздү угуш үчүн бул масканы кийип алып баягы кыйналып жүрө беребиз да бул сөз сизге керек эмес да ошон үчүн айтылган эч кимге жагынбай эле кой бул дүйнөдөнчү жагынам десең өзүң жабыркайсың аллага жагынсаң болду да башка эч кимге жагынуунун керек эмес да адамдын негизи маскалары ошон үчүн көп деп айтам да мисалы үчүн бирөө апага апанын жанында баягы күчтүү ата болгонго аракет кылат дагы анан кийин ошол атанын маскасын кийип алат да апасы ажырашып күйөөсү уруп э мисалы үчүн жаман мамиле кылганда бала ошону көрүп чоңойгондо апасын коргоп аны бактылуу кылганга аракет кылат э дайыма көңүлүн карап и деп ага баягы көңүлү түшүп аябай кайгыра берет э ошол апанын жанында дайыма ата болууга аракет кылат да башкача айтканда күйөө болууга күйөөнүн маскасын кийип алат аялдар делечи мисалы үчүн күйөөнүн жанында кээ биркилер апа болуп алат э кидің бе шарфың бе башыңа кийдиңби тамак бардың бе алып бердің бердиңби деп баяғы ар бир басып тұрғанына чейін контрольдіп турушат ал ал еркекке апа боло алат мындай айымдар бар болсо силер бир нерсени түшүнгүлө да мындай айымдардан эркек качып кетет да эмнеге анткени ал дагы эркиндикти каалайт ал дагы өзүнүн ою менен жашагысы келет анын дагы өзүнүн каалоолору бар ал дагы баягы көзөмөлдө жүргөндү жаман көрөт да түрмөдө жүргөн адамдар кандай болот э аларга бул нерсе жакпайт да ошон үчүн силер дагы ойлонуп көргүлө канчалык силер баягы күйөөңөргөа апанын маскасын кийип алып аны менен мамиле курасыз э анын назик жубайы эмес именно апасы болуп аласыз э эмне ичпей койдуң акыркы ложка калды го жеп койбойсуңбу мына баланын тамагы да калып калды жеп койчу деп баягы ар бир туруп отурган эй көзүңдү оорутасың кечке телефон чукуба же болбосо тишиңди жуудуңбу дегенге чейин сурай беребиз э апалар менен төшөккө жатпайт да ошону билип алгыла да бул эми ачуу сөз бирок чындык да көпчүлүгү курбулардын көзүнчө маскаларды кийгенди жакшы көрөт мен бизнес ледимин э мен психологмун деп же болбосо мен баарын билем деп толтура ар кандай сонун кеңештерди бергенге аракет кылат бирок ал кеңештерди өздөрү колдонбойт алар өздөрү ал кеңештер менен жашоосун оңдогон эмес э бирок курбулардын көзүнчө өтө акылдуу өтө баягы билимдүү акчаны сонун тапкан ийгиликтүү болуп көрүнгүсү келе берет да курбулардын көзүнчө өзүн чыныгы өзүн көрсөтө албайт э атага дагы э эрке кыз болуп биз баягы көпчүлүгүбүз эркек кыз болгонду жакшы көрөбүз э бул маска жакшына жакшы маска да анткени атага биз мындай маска менен отурсак бул туура келген маска да башкача айтканда биз чынында атабыздын эрке кызыбыз э ошон үчүн ойлонуп көргүлө да сиз күйөөңүзгө ким болушуңуз керек ага сиз жакшы жубай болушуңуз керек э апаңызга ким болушуңуз керек сиз апаңызга жакшы кыз болуп беришиңиз керек э башкача айтканда атаңызга эркек кыз болуп беришиңиз керек а бирок силер ролдорду алмаштырып алгансыңар да көбүңөр эң кызыгы бул жердечи көбү айтат да мен андай маска кийбейм мен сонун болуп жүрөм депчи анан кийин эң кызыгы билесиңерби эмнеде мисалы үшін, элестеткиле сілер атаңар апаңар бір бөлмеде э күйөөңөр бір бөлмеде құрбуңар құрбуларыңар, анан дағы, дагы үшін, үчүн классташтарыңар ә, жұмыштағы адамдар бір бөлмеде бардығы. Ә, а сіз болсо ар бир жанында ар бір чөйрөдө ар башка маскаларды кийгенде просто алағыды болып каласыңар да не кылаарыңарды билбей каласыңар мындай адамдар мындай чөйрөгө киргенде дайыма жинденип шашып бирдемени кылганга дайыма бирдеме кылмыш болгонго аракет кылат да өзүн алаксытып эч ким менен сүйлөшпөй и мен сүлешпе, стол сүртүп коеюн э мен суу алып келип берейин э деп баягы эч ким менен сүйлөшпөгөнгө аракет кылат өзүн каяка мындай кетирип жибергенге же болбосо бекинип калганга дагы место таппай калат э ошон үчүн өзү менен өзү чынчыл болгон адам любой чөйрөдө кандай болсо ошондой болуп отура берет мисалга алганда мен силер менен кандай сүйлөшсөм мен үйдө деле ушундаймын да мен курбулар менен деле ушундаймын мен ата энем менен деле мисалы үчүн башка адамдар деле башка чөйрөдө деле точно ушундай элемин да ушундай сүйлөшөм э мисалгачы көрдүңөрбү а силер масканы кийип алып жүрсөңөр ар кандай масканы ар жерден баягы ар кандай кылып ылайыкташтырып кийип алганда силердин энергияңар көп кетет жинденесиңер жөндөн жөн жерден просто нерв болуп баягы эмнеге жинденип атканын деле түшүнбөй каласыңар менден көпчүлүгү сурайт сиз негизи жинденесизби депчи эфирден ә, наразық же болбосо жаман комментарий жазат ә, биздин деле жашоодо ар кандай пайда болот э сиз жинденесизби деп сураганда мен баягы ойлонуп көрсөм чындыгында мен жашоомду чынчыл жашоого алып келгенден бери мен жинденбей калгам да анткени жиндене турган эч нерсе бул жерде жок азыр эмнеге экенин түшүндүрөм эмнеге чынчыл жашоо силердин силерди жинденүүдөн алыс кылат ошол нерсеге азыр жакындап келатабыз э так эмесе сабактын аягында сөзсүз түрдө дагы айта кетейин бизде белек ойнотулат детский комплект э белье комплект аделя постельден ойнотулат ким суроого так биринчи жооп берген адамга берилет ошон үчүн кунт коюп угуп катышыңыздар эмки маска эң ужасный маскалардын бири бул ийгиликтүү айым ийгиликтүү айымдын маскасын кийип алгандар көбүнчөсү баягы блогерлерге кирет азыркы убакта деп койсок жаңылышпайбыз алар деген баардыгын идеалдуу кылганга аракет кылат э үйдө баардыгын окшош кийинтип үйд үйлөрү дагы прям укмуш идеалдуу көрсөткөнгө аракет кылат адамдаргачы бирок ал жакта жылуулук жок да анткени бала бар үйдө дайыма оюнчуктар чачылат бала кыйкырат ойнойт деген сыяктуу көп нерселер болот э ошон үчүн ийгиликтүү айымдын маскасын көтөрүп жүрүү өтө кыйын да анткени ийгиликтүү айымдын өзүнүн сапаттары бар ал сапаттарды колдонбосо адам ийгиликтүү болбойт андан тышкары бир жерден жаңылышып калса сөзсүз түрдө анын калпы чыгып калат э ошон үчүн бул масканы кийип жүрүш өтө оор нерсе анан көбү баягы сулуулуктун назиктиктин баягы секс бомбанын маскаларын кийгенде эми түшүнүктүү э силер бир нерсени түшүнгүлө да силер өзүңөрдү баягы чыныгы өзүңөрдү дүйнөгө көрсөтпөй жасалма өзүңөрдү көрсөтсөңөр дүйнө деле силерге жасалма сүйүүнү берет да ошону түшүнгүлө да силер өзүңөр жасалма болуп өзүңөрдү тартууласаңар алла таалам деле силерге жасалма эркекти берип коюшу мүмкүн жасалма сүйүү жасалма баардык баардык нерсени жасалма кылып берип коюшу мүмкүн да ошон үчүн бул маанилүү нерсе да ошон үчүн эмнеге биз чынчыл болуудан коркобуз кантип ошондой чынчыл чөйрөнү табышыбыз керек э бул жерден силер түшүндүңөр элдин баардыгы маска кийип жүрсө мен дагы кийип жүрсөм анда мен чынчыл чөйрөнү каяктан табам депчи баардыгы маска кийип жүрсө чынчыл чөйрөнү каяктан табабыз биринчи өзүбүз масканы чечүүгө аракет кылабыз э бирөө силерди мыскылдайт деп коркпогула бирөө осуждать этет деп коркпогула э чыныгы өзүңөр ким экенин түшүнгүлө э ошондо чынчыл адам ичиңерден чыга баштайт жаныңарда силерди туурап дагы чын сүйлөгөнгө аракет кылышат башкалар дагычы ошондой баягындай башкаларга да айтып сен чын эле ушундай күлкүң келип атабы же ыйлагың келип атабы анткени кээ бирки айымдар колдору титиреп турат дагы өздөрү күлүп отурат э бул просто ужасный да көрүнүшчү сүйлөшүп аларды дагы бул состояниядан чыгарганга аракет кылсаңыздар алар дагы маскаларын чече баштайт жаныңардачы чынчыл болуш үчүн төрт болгону төрт формуланы аныктап алышыбыз керек да башкача айтканда атайын төрт формула бар биринчиси өзүмө өзүм жөнүндө чындыкты айтам дешиңер керек да ачуумду башкара албай калып жатам бул дагы көп нерселерден ға көз каранды мүмкін да мүмкүн азыр ушул жерден түшүнөрсүңөр э значит биринчи формула мен өзүмө өзүм чындыкты айтам экинчи формула өзүмө башкалар жөнүндө чындыкты айтам өзүмө башкалар жөнүндө чындыкты айтам башкаларга үчүнчү формула башкаларга өзүм жөнүндө чындыкты айтам и башкаларга башкалар жөнүндө чындыкты айтам э азыр төртөөнү тең тандап талдап кетебиз биринчиси өзүмө өзүм чындыкты айтам деген эмне биринчи мен кандай маскалардын түрүн колдоном деп тизмени түзгүлө да кайсы адамдын кайсы чөйрөнүн жанында кандай адам болгонго аракет кылып атканыңызды жазып алсаңыз сонун мисалы үчүн ата тире коюптуруп эркек кыз э күйөө күчтүү айым жанында да мисалы үчүн эми силер кандай экениңерди мен билбейм бирок силер өзүңөргө ошол тизмени жазып алсаңар сонун да башкача айтканда силер екінші бұл формуланың немесінде менің түшүнүшүңөр керек катаңарды түшүнөсүңөр да мен жаңылғанымды түшіндім деп мойнуңарға алғыла да жаңылып атканыңардычы өзүңөрдү урушпагыла бұл жерден мен кіммін деп сұрап көргүлө күзгүдөн көзүңөрдү қарап мен кіммін деп сұрап көрсөңөр кандай жооп угат экенсиңер э чыныгы мен киммин чыныгы мен кандаймын э мага кандай мамиле кылган болот мага кандай мамиле кылган болбойт э биринчи биз башкаларды айыптап ии карачы кыска юбка кийип алыптыр анан кашын терип алыптыр анан мынтип алыптыр дейбиз э биринчи өзүңөрдөн баштагыла да башкалар бул жерде эч кандай тиешеси жок сизгечи биз бирөөнү күнөөлөй беребиз күнөөлөй беребиз а бирок ал дагы мындай керексиз чоң каталардын бири да өзүңүздөн баштаңыз анан башкалар дагы башкаларга силер уже бөлөкчө мамиле кылып баштайсыңар экинчи формулада азыр түшүнөсүңөр эмнеге анткени экинчи формулада өзүмө башкалар жөнүндө чындыкты айтам деген формула э биз өзүбүздү биринчи формуладан билгенден кийин башкалардын катачылыктарын алардын баягы идеалдуу эмес экенин дүйнө жүзүндө негизи идеалдуу адам жок экенин түшүнүп баштайбыз да понимаете силер өзүңөрдү таанып бүткөндөн кийин башка адам идеалдуу болбоорун билесиңер түшүнөсүңөр э анткени идеалдуу адамдар жок башкалардын баардыгы каталар кетирет силер силерге окшош эч ким жок э ә? анан силер мендей эмнеге неге мендей ойлонбойсуң эмнеге мендей кылбайсың мен кылып де де атпаймнбы бі? деп биз баягы көп күнөөлөйбүз го бирөөлөрдүчү күйөөлөрдү э ә? мисалы үчүн ә? силер бул экинчи формуланы түшүнгөндө уже күйөөңөргө дагы аны анын катасын билип туруп кабыл албасаңар дагы аны менен ажырашууга чейин барбайсыңар да башкача айтканда силер жөн гана түшүнөсүңөр бул эми бул дагы адам да бул дагы башкача ойлонот экен бул дагы өзүнүн кандайдыр бир дүйнөсү бар э ички сезимдери бар анткени ал да пенде ал да жаңылат ал дагы идеалдуу адам эмес деп түшүнөсүңөр бирок бунун артынан ажырашууга барбайсыңар э анын көз карашын анын адаттарын анын ойлорун э кандайдыр бир кыймыл аракеттерине силер уже туура карап баягы жинденбей каласыңар да уже жинденүү келбейт силергечи потому что силер түшүнөсүңөр эми ал ошондой адам экен болду э ә, мен ошол бойдон муну кабыл алам макул деп макул болбосоңор дагы бирок кабыл аласыңар да анан үчүнчү э башкаларга өзүм жөнүндө чындыкты айтам э мисалы күйөөңүзгө сезимдериңизди ачык баягы айтсаңыз болот да жөнөкөй мисалы э жаным мен сенден чындыгында айтып кетсем мен сенден корком э беш жылдан бері мен сенден коркуп келем Қачан кыйкырат қачан качан қачан экен качан жинденет экен качан ичип деп мен беш жылдан бери ушинтип титиреп қорқып жашап келип атам ә, мени бул сезимдер өтө мен бул сезимдерден өтө тажадым чындыгында уже мен мынтип бул сезимдер менен жашай албайм колдорум титиреп башым ооруп денеме дагы залакасы тийип атат э экөөбүздүн балдарыбыз бар балдарга мен туура тарбия берип бактылуу мени бактылуу кылып көргөндө балдар дагы баягы бактылуулукка жолун ачканга мен өзүмдү карашым керек мен сени өтө жакшы көрөм бирок бул абал мени өлтүрүп атат сен ойлонуп көр э деп баягы ага түшүндүрөсүңөр эгерде сен баягы сен дагы башкача жашай албасаң баары бир деле кыйкырып мени ушинтип коркутам деп ойлосоң анда экөөбүз баягы кандайдыр бир чечимге келели деп айтыш керек да анан кээ биркилер эмне кантип биз биз болсо эмне кылып баштайбыз э ә, сен көк мээ мен мени ушинтип кыйкырып ушундай акыбалга алып келдиң сенин айыңан ә, ушинтип ооруп жүрөм ушундай акыбалга сен үчүн кирдим деп биз ә, туура эмес ә, сөздөрдөн баштап алып туура эмес баягы диалогту баштап алабыз дагы анан кийин эмне болот анан ажырашуулар башталат э башкача айтканда күйөөңүзгө өзүңүздүн шрамдарыңызды бырыштарыңызды сезимдериңизди ойлоруңузду просто ачык айтканды үйрөнгүлө да бул үчүн көпчүлүк айымдар ойлойт да мени күйөөм кабыл албайт депчи бул болгону сиздин оюңуз болуш керек мен айтпайм бүгүн эле келип туруп үстүнө баягы чака менен суу куйгандай кылып баарын куюп салгыла деп айткан жерим жок да акырындан акырындан айта баштагыла мага мисалы үчүн боорсок жакпайт мага бөлкө нан жагат деп хотя бы каалоолордон баштасаңар ал деле түшүнөт силердичи анткени ал дагы адам да анан төртүнчү формула башкаларга башкалар жөнүндө чындыкты айтуу э бирөө келип мисалы үчүн силерге кошунасын жамандайт э карачы желмогуз ал дагы баягы берки кошуна бар эмес беле ошонун күйөөсүн тартып алып жашап жүрөт бети жок уяты жок кара желмогуздай болуп отурган деп баягы бирөөнү жамандап атканда биз кошулуп ооба деп баягы ушакка айландырып э жагынуу үчүн ошол масканы кийип алып макул болуп отура беребиз бул туура эмес да ошон үчүн башкаларга башкалар жөнүндө чындыкты айтканды үйрөнөлү э ошол мисалы үчүн моментте силер эмне деп айтсаңар болот жөн эле айтыш керек да бул экөөбүздүн жашообузга эч кандай тиешеси жок нерсе давай башка жөнүндө сүйлөшөлү алар өздөрү өздөрүнүн жашоосун чечип алат мен аларды айыптагым келген жок мүмкүн ал адам дагы баягы өзүнүн кандайдыр бир причиналары болгондур э ошондой баягы кадам таштаганга биз аны билбейбиз алар бизди билбейт алыста туруп алып баягы эки үй бүлөдөгү эки адамдын мамилесин сүйлөгөнгө экөөбүздүн акыбыз жок болуш керек деп ачык айтканды э башкалар жөнүндө ачык сүйлөгөндү үйрөнөлү э ошон үчүн көпчүлүк баягы актердук ролдорду ойноп жүргөн адамдар сөзсүз түрдө агрессияга жинденүүгө түшүп кетет балдарды урат күйөөсү менен истерика кылып согуш чыгарат үйдөн э анткени бул жасалмалуулук жасалмалуулуктан адам тажайт да биз аны сезбешибиз мүмкүн түшүнбөшүбүз мүмкүн бирок сезебиз да силер денеңерге көп мындай көңүл бургула да анткени ошол денеңер силерге сөзсүз түрдө чындыкты айтат э башкача айтканда көзүңөрдү ачат десек болот силерге эмне жакпай жатканын эмне жагып атканын өзүңөрдү таанууга аракет кылгыла да анан ойлоп көргүлө кээ биркилер айтат мен бул чөйрөдө жүргөнгө аргасызмын бул маскаларды кийгенге мен аргасызмын дейт э силер эмне үчүн бул чөйрөдө жүрөсүңөр э мисалы үчүн кээ биркилер айтат мен ресторанда иштейм бул жерде бардыгы ичет ичкиликти сатам деп э бирок акча үчүн иш керек үчүн ушул жакта жүрөм депчи ниетти түз койгула да башкача айтканда эмнеге чыдап отурасыңар аякта э эмнеге силер башка жумуш иштебей жатасыңар башка аракет жасабай атасыңар башка баягы кыймылдар жок э бул жөн гана силерге ыңгайлуу нерсе болгон үчүн башкача айтканда көбүрөөк күчүңөрдү сарптабаш үчүн биз баардыгына макул болуп отура беребиз э анан өзүңөрдөн сурагыла да эмнеге мен чыдап отурам эмнеге мен сериал көрөм эмнеге мен окубайм эмнеге мен өнүкпөйм эмнеге мен дайыма урушам эмнеге мен болбогон жерден айыптайм э эмнеге мен ушак айтам эмнеге мен калп айтам э төртүнчү ооба башкаларга башкалар жөнүндө чындыкты айтуу болуп саналат да мага эмне бул дүйнөдө тоскоолдук кылып атат чыныгы өзүмдү көрсөтүүгө деп өзүңөргө чынчыл жоопторду айткыла да ушул төрт нерсе силердин напряжение в теле деп коет ошол напряженияңарды жок кылат да дагы да айтып кетем тез жыйырма күндүк курстарга катталып калыңыздар эми сабактан кандай түшүндүңүздөр эмнени түшүндүңүздөр сизде кандай маска бар экенин жазып кеткиле да только айымдарбы дейт негизи мындай нерселер эркектерде деле бар нерсе жок эмес бирок азыр биринчи жыйырма күндүк тест окууну айымдар үчүн кылып атабыз мүмкүн экинчи баягы набор боло турган болсо ал жака дагы көбүрөөк эркектер дагы түшүнө турган нерселерди киргизебиз деген баягы бүгүн ошондой ниет пайда болду да менде анткени эркектердин деле психологиялык жактан көп деген маалыматы болсо көп деген тоскоолдуктардан өтүп жакшы жашоого келип түшүнүктөрдү алып жакшы жубай тандаганга өзүнүн жолун ачат менда башка адамдарга жагынуу башкалар жөнүндө чындыкты айтпа айта албайм бар экен мен күчтүү болуу күйөөмдүн алдында коркконумду билдирбей маска кием мына многу э күйөөмдүн алдында коркконумду билдирбей маска кием сизди күйөөңүз деген жакшы көрөт да силер мүмкүн ошол мен мен билбейм бирок күйөөңөр менен балдарыңар бар эмнеге ачык сүйлөшкөндү билбейбиз эмнеге сезимдерди айтканды мындай билбейбиз э сөз байлық жоқ. туура мөөнөт туура убакыт тандап алып эле күйөөңөргө айтсаңар ал деле түшүнөт бул қыздар, кыздар уялбагыла ал силердин жакын адамыңар да назиктиктин дагы түрлөрү милдеттерин айтып бериңизчи дагы ә, мага эме личный сообщенияларга да келди кат именно ә, ошол боюнча буюрса дагы эфир кылам э недоверие сильно потому что меня не принимают дэ ә, ооба ошондой нерселер бар да қыздар. критиканы көтөрө албайм калп айтууга баары молодцы жыйырма күндүк курска катталыңыздар модераторлор отурса телефон мына ыргытып атат блок фатим деген биздин модератор кызыбыз ошолорго төлөмдү жүргүзүп квитанцияны ыргытсаңыздар сөзсүз түрдө каттап коет күчтүүлүк маскасы э вот эми карап көргүлө силер маскасы жок негизи кандай адамсыңар ойлонуп көргүлө азыр мисалы үчүн жазып кеткилечи мен маскасы жок ошол күчтүүлүктүн же назиктиктин маскасы жок мен кандаймын өзүм мүмкүн силер өзүңүзгө өзүңүз жакпайттырсыз мүмкүн силер өзүңүздү корс же болбосо мээримсиз же жүрөгү жок же болбосо кандайдыр бир жаман адам катары көрөсүз э жыйырма күндүк курста эмне темалар болот жыйырма күндүк курста мақсатқа жетүү андан тышкары көп темаларда психология боюнча азыр бұл бекер сабактар бұл бул бекер сабактар силерге кызыктуубу көбүңөргө көп пайда келтирип атат э ә, ал сабактар мындан дагы кызыктуу андан тышкары практикалар да бар ээ ыйламакмын дейт высказать человеку то что ему правильно дается хорошо нервныймын мен нервныймын э ә? вот теперь көрдүңөрбү силер маскаңарды чечкенде көбүңөр жазып атасыңар э ә? мен нервныймын дейт азыр ә... ә... өзүмө өзім, өзім жағам, машала мен бет қайтсам жаман көрүнүп қалам, маскасы жоқ, мен жоош кызмын коркок жалкоо көрдүңөрбү то есть бул ушул азыр жазып аткан нерсеңерди конкреттүү түрдө кандай экениңерди он сапатын өзүңүзгө жазып алыңыз да чыныгы өзүңүздүн кандай экениңизди бул болгону силер өзүңүздү кабыл албаганыңыз да мен жалкоомун мен нервнаямын мен көк бетмин мен текебермин мен там дагы кандайдыр бир жаманмын деп э ошонун тизмесин жазгандан кийин сілер конкреттүү түрді көзүңөр ачылат да эмнени мен байғыт чынында оңдой алам э же болбосо кабыл ала алам мисалы үчүн мен нервнаямын э нервная, нервная дегендин анын дагы түп тамыры бар да бул жака дагы сразу жообун жазгыла эмнеге депчи страх что не поймут тревожный коркок менин да бат жиним келет жиниңер келгендиги кыздар көбүнчө бул ошол элдерге жасалма болуп жүргөнүбүз да кызганчаакмын кызганчаактык кыздар кызганчаактык бул бир аз башка нерсе да кызганчаактык бул ичиңердеги боштук да это пустота в душе ал ал боштукту адамдар бирөө менен толтурат кийим менен толтурат сейилдөө менен толтурушу мүмкүн бул жөнүндө дагы ошол курстан сабактар бар көп маскасы жок мен көпөл экем сабырдуумун машаалла өзүм жөнүндө көп иштешим керек балдарыма нерв болуп урушуп кетем көбүнчө жалкоомун ушул көрдүңөрбү ушул сапаттар силерге жагымсыз болгондуктан өзүңөргө керек эмес болгондуктан силер маска кийип анан кийин жинденесиңер э чарчаганда жинденип баштайсыңар ошон үчүн сөзсүз түрдө бул адаттарды оңдогонго өзүңөрдү өзгөрткөнгө ички дүйнөңөрдү толтурганга аракет жасашыбыз керек да так төртүнчү маскачы масканын түрү көп болчу төрт эмес кыздар масканы алсам жалкоомун жалкоомун деген дагы эмес да анткени жалкоолук бул жок нерсе жалкоолук деген эмне бул болгону ал иш силерге кызыксыз болгон үчүн сиз кылгыңыз келбейт да ә, ошон үчүн ар бир иштин кызыктуу жагын тапсаңар ә, ә, ал сөзсүз түрдө силерге кызыктуу болушу мүмкүн э ә, ә, молодцы ошон ә, үчүн ә, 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 азыр силер дагы ә, түшүндүңөр көп баягы жинденүүңөр каяктан келип чыгат э ә, анан ә, эмнени ә, бекитип атканыңарды түшүндүңөр э эмесе кыздар эфир силерге полезно болду деп ишенем өзүңөрдүн туура эмес жериңерди таптыңар жакшы жерлериңерди да таптыңар деп ишенем андан тышкары бүгүнкү ойнотулган белекти ойнотолу силерге суроо мен сабактан дифференциация дегенди айтып кеттим да бул эмне ким биринчи жазса ошого ә, детский комплектти аделя постельден белекке беребиз дифференциация деген эмне дифференциация деген ә, бүгүн молодцы пайдалуу Рахмат, молодцы рахмат, очень рада дифференциация деп ә, ушундай ә, сөз айтылды дифференциация деген емне. так первая жоқ деп айтууга даяр болуу дейт э жи розалика так бир сыйра текшере кетейин биринчи болдуңарбу да ооба биринчи жок деп айтууга даяр болуу мен сизди куттуктайм сизге личкаңызга кыздар жазып кетет аделя постель менен байланышып детский комплект белье белекке берилет силер өтө жакшы угуучу болдуңар э эми баарыңар жакшы угуучусуңар кыздар болгону бирөө батыраак баягы жазган же болбосо эстегендир э ошон үчүн жок деп айтуу молодцы көбүңөр көрдүңөрбү көбүңөр жаздыңар машаалла молодцы сонун так скриншот кылып алдым ә, сиздер менен байланышабыз эмесе ә, кыздар өзүңөр менен иштегиле дагы кандай маскаларды колдоном кимдин көзүнчө колдоном деп жазып алып андан кийин ә, аны чечкенден кийин мен чыныгы киммин деп тизмени ә, жазып алып туруп ошол нерсе менен иштейт экенмн деп түшүнүктү алганыңар өтө чоң силердин ә, алдыга сонун жашоого чоң кадамды жасаганыңарда бул силердин чоң жетишкендигиңер болуп саналат эки дүйнө бактылуу болуңуздар эфирди сактап койгонго аракет кылам бөлүшкөндү унутпаңыздар сакталып калса иншалла сөзсүз түрдө эмнени түшүндүңөр же болбосо сизге кандай пайдасын келтирди жаза кетсеңиздер биз дагы кубанат элек баарыңарга ассалам алейкум баарыңарды жакшы көрөм